Коронавирус пандемиясы өлкөбүздү кыйын кырдаалга кептеди. Далай адамдар жакындарынан айрылышты. Тилекке каршы кайгыдан акча жасап алдыгандарда ортого чыкты. Бишкекте бейтаныш жигит 5 адамга кычкылтек концентраторун алып келип берүүнү убадалап, акчасын алгандан кийин из жашырып кеткен. Бул тууралуу ИИМдин маалымат кызматы кабарлады. Билдирүүгө ылайык 7-жылда 1-май райондук милициясына Улан Кичи районунун тургуну арыз менен кайрылган. Анын айтымында өзүн максат деп тааныштырган жигит кычкылтек концентраторун алып келип беремде $300 алган бойдон качып кеткен. Бул ишке Шектүү атары Ысык-Көл облусунун 23 жаштагы ОМ аттуу тургуну кармалган. Шектүү бул кылмыштан тышкары пандемия учурунда ооруга чалдыккан, кычкылтек концентраторуна муктаж болгон дагы 5 кишини алдап, акчасын алып качып кеткен. Бишкек шаардык милициясынын аракетинин аркасында Шектүү кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Тергөөнүн жүрүшүндө Шектүү алдап кеткен адамдардан кечирим сурады. Я искренне извиняюсь у всех людей, которые пострадали от моих действий. То, что я подвел очень многих людей, я извиняюсь, я полностью признаю свою вину, я раскаиваюсь, прошу простить меня. Я сделал это для того, чтобы... Но я не справился со своими обязательствами, я полностью